Үч нерсени аткарсак, биз нак пайгамбардын жашагандай жашоосун жашайбыз. Биринчиси, Аллага кулчулук кылганды унутпайлы. Экинчиси, таамирул каун дейт аалымдар. Бул ааламды гүлдөтүү. Колуңдан келсе, гүлдөт бул ааламды. Технология жагында, курулуш жагында, башка жагында дегеле эмнеден салым кошо аласың? Адам затына кызмат кыл. Мына бирөөлөр мына бул светти ойлоп тапкан экен, бирөөлөр телефонду ойлоп тапкан экен. Адам затына кызмат кылып атат. Бул исламдын принциптеринде бар. Демек, биринчи Кудайга кулчулук кылуу бул мусулмандын милдети. Экинчи Кудайга не кылуу? Таамирул каун. Бул ааламды, бул ааламда бузукчулук ва ааламды ойрон кылып талкалабастан тетиринче колуңдан келишинче ааламдын өсүп өнүшүнө салым кош дейт. Үчүнчүсү тазкиятун нафс. Өзүңдүн руханий дүйнөңдү тазала, байыт дейт.